Эгерде баары жакшы болсо, үйдө отурганга эмне жетпейт? Өзүңдүн эли жериңде балдарың менен неберелериңди сүйүп. 4:30да турам, жуунуп, эртең мененки намазымды окуйм дагы, анан кийин жумушка барам. Бирок иштеш керек экен да. Биздин Кыргызстанда мындай, биздин Кыргызстанда деле иштесек болсо керек. Бирок ушунча иштеп, мен эчтекеге жетише алган жокмун. Кемсиндим, ушу пол жууп атам да деп эч ким көрбөсө экен. Жолугуп калган күндөрү өзүмдүн окуучуларым эле мен иштеп атканымды эч кимге айтпагын дечи болчумун. Анан кийин өзүм соороттум, эмне мен кылмыш иш жасап атамбы, бир эле менминби, иштейм деп келгенден кийин иштейм да деп иштеп ошо көнүп кеттим. Мен кара жумуш болсо дагы, но зато өзүмдүн мээнетим менен алып атам да. Мынтип кыргыздар айткандай, пешене терим менен сыгып туруп тапкан акча даамдуу да болот экен, анан берекелүү да болот экен ошо. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Садитесь, мои хорошие. Как вы отдохнули сегодня? Нормально все? Все хорошо? Выспались? Как грамматиканы өтөбүз сөзсүз түрдө. Окушат, сөзсүз шар окутканга мен аракет кылам. Ушу борбордо азыр 5 баланы мектепке өткөргөнгө жардам бердим. Кыска убакыттын ичинде. Таптакыр орусчаны билбеген балдар. Называется корнем, да? Корень, суффикс, окончание, приставка. Сразу всех слушать. Мугалимдин зарплатасын, айлык маянасын көтөрүп, билим берүүгө жакшы бир реформа жүргүзмөйүн келген мугалимдердин. Мен мугалимдер жөнүндө айтып атам да.